Өлкөдө көмүргө болгон тартыштык жок. Мурдагы айга салыштырмалуу декабрдын 2-чи жумасында кара алтынын баасы 6% арзандады. Монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинен билдиргендей, учурда атамекенде кара кече көмүрүнөн тышкары Казакстандан келишимдин негизинде 8000 тонна шабыркүл көмүрү келген. Ошондой эле жакынкы күндөрү дагы 247 вагон менен 17000 тоннага жакын кара алтын алынып келинет. Көмүр көлөмү жетиштүү. Ошо биздин ар бир райондо, ар бир областта комиссиялар түзүлдү. Ошолор иштеп атышат. Биздин да адистерибиз жергиликтүү органдар менен чогуу, милиция менен чогуу чыгып атышат. Ал салык инспекция менен да чогуу иште алып барып атышат. 342 выезд болду. 36 штраф салынды. 462 эскертме берилди да. Жалпы өлкө боюнча 100дөн ашуун көмүр кампалары ачылган. Быйыл Кыргызстандын жылдык керектөөсү 3 миллион тонна деп болжолдонууда. Учурда башкалада көмүр 6% арзандаган чендин кийин орто эсеп менен тоннасы 5342 сомдон сатылууда. Ал эми калган аймактарда наркы кандай көз чаптырып көрсөк. Эң кымбат көмүр Ноокатта тоннасы дээрлик 8000 сомдон сатылууда. Андан кийинки орунда Баткен турат. 1 тонна кара алтындын баасы 7969 сом болсо, Гербенде 7824 сом. Ал эми минималдуу баа Чайекте, баасы 3000 сом. Балыкчыда 4049 сом. Нарында 4449 сом, ал эми Токмок шаарында 4598 сом болууда. Учурда тоннасы 3000 сомдук арзан көмүр сатуу уланып жатат. Бишкек шаары боюнча 3 кампа иштөөдө. Алардын экөө Мурманск көчөсүндө, ал эми бирөө айланма жолдун боюнда. Мисалы, Дордой базарынын жанындагы айланма жолдо ачылган базага 200 тонна гана көмүр батат. Эгерде ар бир үй бүлө 4 тонна көмүр алса, анда ал калктын 50 түтүнүнө гана жетет. Ошол себептен кезекте тургандардын аягы суюла элек. Мындай иштеген кызматкерлердин айтымында көмүр түшүрүлөрү менен кезек боюнча берилүүдө. Бул топ база 17 ноябрь күнү ачылган. Ошондон бери үзгүлтүксүз келип атат көмүр ушул күнгө чейин. Күнүнө 150дөн 200 тоннага чейин келиши. И ал среднем 2 тоннадан бир адам алганда ошонун жарымы болот. Күнүнө 100 адамга чейин кетире алабыз бул база кетчи да. Белгилей кетсек, көмүрдүн кымбаттап кетишин токтотуу максатында өкмөттүн атайын токтому чыккан. Анын негизинде монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги ар бир аймакта кара алтынын баасын бекиткен. Учурда бул эреже сакталышы үчүн тиешелүү органдар маалы менен көмүр саткан жайларга рейд жүргүзүүдө. Айжамал Болот кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.